филистимляне, а Саул а, протрубил трубою по всей стране, возглашая: «Да услышат евреи». Жонатан Пелиштиктиликтердин Гибадагы күзөт тобун талкалады. Бул жөнүндө пелиштиктилер угушту, шабыл болсо еврейлер угушсун деп бүт өлкөгө сурнай тартты. Когда весь Израиль услышал, что разбил Саул охранный отряд филистимский, и что Израиль сделался ненавистным для филистимлян, то народ собрался к Саулу в Галгал. Бүт Ысрайыл шабулдун пелиштиктилердин күзөт тобун талкалаганын жана пелиштиктилерге Ысрайыл жек көрүндү болгонун укту. Ошондо элге Гилгалга шабулдун алдына чогулду. И собрались филистимляне на войну против Израиля 300 тысяч колесниц и 6 тысяч конницы, и народа множество, как песок на берегу моря. И пришли и расположились станом в Михмасе с восточной стороны Беф-Авена. Периштиликтер Ысрайыл менен согушуу үчүн чогулушту. 30.000 майдан араба, 6.000 атчан, деңиз жээгиндеги кумдай сансыз эл. Периштиликтердин кошууну Бейт Абендин чыгышындагы Мукмаска жайланышты. Израильтяне видят, что они в опасности, потому что народ был стеснен, укрывались в пещерах и ущельях между скалами и башнях и во рвах. Исраилдыктар өздөрүнүн коркунучтуу абалда экенин, кысымга алынганын көрүшкөндө өңгүрлөргө, капчыгайларга, аска зоолордун арасына, кызылган орлорго жана аңгектерге жашынышты. А некоторые из евреев переправились за Иордан в страну Гадову и Галатскую. Саул же находился еще в Галгале, и весь народ, бывший с ним, находился в страхе. Еврейлердин кээ бирлери Иордандын аркы өйүзүнө, Гад жана Гилад өлкөсүнө өтүштү. Шабул Гилгалда болчу жана анын жанындагы бардык элдин үрөйү учуп турган эле. И ждал он 7 дней до 40 назначенного Самуилом, а Самуил не приходил в Галгал, и стал народ разбегаться от него. Шабул 7 күн Шемуил белгилеген мөөнөткө чейин күттү. Шемуил болсо Гилгалга келбей жатты. Эл Шабулду таштап туш-тушка тарай баштады. И сказал Саул: «Приведите ко мне, что назначено для жертвы всесожжения и для жертв мирных, и вознес всесожжение». Ошондо Шабул бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык менен тынчтык курмандыктарына даярдалгандай мага алып келгиле деди. Анан ал бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыкты өрттөдү. Но едва кончил он возношение всесожжения, вот приходит Самуил, и вышел Саул к нему навстречу, чтобы приветствовать его. Ал бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыкты өртө бүтөрү менен Шемуил келди. Шабул аны менен саламдашуу үчүн алдынан тосуп чыкты. Но Самуил сказал: «Что ты сделал?» Саул отвечал: «Я видел, что народ разбегается от меня, а ты не приходил к назначенному времени». Филистимляне же собрались в Михмасе. Шемуил ага бул эмне кылганың деди. Шабул ага эл мени таштап туш-тушка тарай баштады. А сен белгиленген убакытта келген жоксуң. Периштиликтер болсо Мукмаска жыйналып калышты. Тогда подумал я: теперь придут на меня филистимляне в Галгал, а я еще не вопросил Господа, и потому решился принести все сожжения. Ошондо мен периштиликтер эми Гилгалга келип мага кол салышат, мен болсо Теңирдин эркин алеге чейин сурай элекмин деп ойлодум. Ошондуктан бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыкты өрттөөгө батындым деп жооп берди. И сказал Самуил Саулу: «Худо поступил ты, что не исполнил повеления Господа Бога твоего, который дано было тебе, ибо ныне упрочил бы Господь царствование твое над Израилем навсегда». Шамуил Шабулга Кудай Теңирдин сага берген буйругун аткарбай жаман иш кылдың. Анткени Теңир ушул күндө сенин Израилдин үстүнөн болгон падышачылыгыңды түбөлүккө бекемдемек. Но теперь не устоят царствованию твоему.
Господь найдет себе мужа по сердцу твоему, и повелит ему Господь быть вождем народа своего, так как ты не исполнил того, что было повелено тебе Господом. Эми сенин падышачылыгың туруштук бере албайт. Теңир өз жүрөгүнө жаккан кишини таап, аны өз элине жол башчы кылып дайындады. Анткени сен Теңирдин буйругун аткарган жоксуң, деди. На этот раз мы в Алмате слушали слово через пастора из Германии. Бул жолкусунда биз конференцияда Алматыда Германиядан келген пастор аркылуу сөз уктук. Так как он приехал из Европы, Ал Европадан келгендигине байланыштуу он нам рассказал о том, что как сейчас в Европе происходит обстоятельства. азыркы тапта Европада кандай жагдай болуп тургандыгын, абал экендигин айтып берди. Здесь, в Кыргызстане, да, если ребенок родился, тогда родители, да, они же пишут, да, это девочка, мальчик, это родители пишут, решают, да. Кыргызстанда эгерде бала төрөлгөн болсо, анда ата энеси бул бала же кыз деп жазышат, белгилешет. Говорят, что в Европе это нельзя. Европада болсо мындай болбойт деп айтышты. То есть ребенок сам должен решать свой пол. Тескеринче айтканда, бала өзүн тандаш керек, кандай жунус экендигин. Поэтому мужчина думает так. Ошондуктан эркек мындай деп ойлойт. На самом деле я должна была женщиной родиться. Чынында мен аял болуп төрөлүшүм керек болчу. Но у меня тело неправильно я получил. Бирок мен денени туура эмес алгандыгыма байланыштуу. Поэтому я стану как женщиной. Ошондуктан мен аял болом. Так они могут поменять свой пол. Ушинтип алар өзүнүн жынысын алмаштыра алат. Поэтому в течение года Ошондуктан бир жыл ичинде они часто могут менять свой пол. алар бир нече жолу алмаштыра алат. Сегодня мужчина, Бүгүн эркек, завтра женщина. эртең аял. Вот так они могут поменять. Ушинтип алмаштыра алышат. Поэтому в Финляндии закон вышел. Ошондуктан Финляндияда мындай мыйзам чыккан. Нельзя так много раз поменять пол. Ушунча көп алмаштырганга болбойт. Год только один раз можно поменять. Бир жылда бир жолу гана алмаштырууга болот. Такой закон вышел. Ушундай мыйзам чыкты. Даже в Европе есть такой закон. Европада да ушундай мыйзам бар. Если человек считает себя кошкой, Эгерде адам өзүн мышыкмын деп эсептесе, тогда считает, кошка можно так жить. анда мышык ушинтип жашай алат деп эсептейт. Но еще нет такого закона, что можешь считать себя как собака. Бирок азырынча мыйзам чыга элек, өзүн ит деп эсептей алгандай. Но что именно смешно, да? Бирок эмне күлкүнүчтүү? Если человек, будучи мужчином, Эгерде адам эркек болуп, если считает себя как женщина, өзүн аял деп эсептесе, это он должен поменять тело или он должен поменять душу? ал ошондо өзүнүн денесин алмаштырыш керекпи же жан дүйнөсүнбү? Душу должен поменять. Жан дүйнөсүн алмаштырыш керек. Потому что мы родились как мужчина, женщина, это Богом решено уже. Анткени биз аял же эркек болуп төрөлгөндөбүз, Кудайдан чечилген. Это не такой выбор, что человек должен выбирать. Бул тандоо адам тандай ала турган тандоо эмес. Как Бог дал нам, так надо жить. Кудай бизге кантип берсе, ошондой кылып жашаш керек. Но сколько это разум человека испорчен, Бирок канчалык адамдын акылы бузулган, до того, как даже не может определиться, что я мужчина или женщина, даже не может определить. өзүн так тандай албайт, эркекпин же аялмын деп. Это в нашей духовной жизни тоже так же происходит. Биздин руханий жашообузда дагы ошондой болот. В Библии есть только два статуса. Китепте бир гана эки статус бар. Праведник и грешник. Күнөөкөр жана күнөөсүз. Библия четко нам что говорит? Китеп бизге так эмне деп жатат? Грешник куда попадет? Күнөөкөр адам кайсыл жака барат? Грешник попадет в ад. Күнөөкөр тозокко барат. Праведник куда попадет? Адил адам болсо кайсыл жака барат? Праведник попадет в рай. Адил адам бейишке барат. Поэтому четко Библия нам так говорит. Ошондон китеп бизге так айтып жатат. Мы все родились грешниками на этой земле. Биз бул жерде бардыгыбыз күнөөкөр болуп төрөлдүк. Но пока нам дает Господь время 70-80 лет, Бирок Теңир бизге 70-80 жыл бергендигине байланыштуу. обязательно нужно познать истину. Ошондуктан биз так чындыкты таанып билишибиз керек. И через веру в Иисуса Христа Жана Иса Машайка болгон ишеним аркылуу родиться свыше праведниками. өйдөдөн адил адам болуп төрөлө алат. Тогда человек может попасть в Царство Небесное. Ошондо адам асман пашачылыгына бара алат. Но многие люди, Бирок көп адамдар, даже называемые верующими, ишенген адамдар болуп саналып, они не могут определиться. алар так белгилей алышпайт.
пока они поют хвалы. Алар даңқты орын ырашканда, Аллилуйя, ты меня оправдал. аллилуйя, сен мени актадың. Я белее снега стал. Мен аппак кардай таза болдум. Во время хвалы они праведные. Ушул даңктоо учурунда даңдашат. Как только начинается молитва, Бирок сыйынуу башталары менен, Господи, прости меня, я грешник. ой Теңир мени кечир, мен күнөөкөрмүн. Пока слушаешь Слово Бога, Кудайдын сөзүн угуп жатканда, аминь, я верю, что я праведный. оми мен ишенем, мен адил адам экендигиме. Домой возвращается, Үйүнө кайрылып барат, тогда они грешники. кайрадан алар күнөөкөр. Поэтому не только в Европе, да, свой пол не может определить. Ошондуктан бир гана Европада гана өзүнүн жынысын тандай албагандыгына байланыштуу эмес. Также сегодня многие люди не могут определить свой статус. Ошондой эле азыркы учурда көп адамдар өзүнүн статусун так тандай белгилей алышпайт. Давайте мы посмотрим слово. Өйүк жазууну карайбыз. К Римлянам 11 глава, 16 стих. Римдиктерге 11 бөлүм. К Римлянам 11 глава, 16 стих. 11 бөлүм 16 ырсап. Если начаток свят, то и целое, и если корень свят, то и ветви. Ачыткы ыйык болсо, камырда ыйык болот, тамыр ыйык болсо, бутактар да ыйык болот. Если же некоторые из ветвей отломились, а ты, дикая маслина, привился на места их и стал общником корня и сока маслины. Эгерде сен жапайы зайтун дарагынын сындырылып ташталган кээ бир ботактарынын ордуна кыйыштырылып, ошол зайтун дарагына ширелүү тамырына кошулуп алган болсоң. Здесь есть ветви дикой маслины. Бул жерде жапайы бутактар бар. Поэтому это ветви от дикой маслины смотрят на себя, Ошондуктан ал өздөрүнө караганда, тогда она хорошая или дикая? анда ал жакшыбы же жапайыбы? Дикая, да? Жапайы. Потому что это ветви маслины. Анткени алардын бутактары жапайы зайтун дарагынан. Но Библия что нам говорит? Бирок китеп бизге эмне деп жатат? Отломились от дикой корня, Ал жапайы тамырдан ажырашты, потом привился к хорошей маслине, написано. жакшы зайтун дарагына бекитилди. Теперь как получается? Эми кандай болду? Корень – это хорошая маслина, Тамыры бул жакшы зайтун дарагы, а ветви сама по себе дикая. а бутактар маслина. болсо жапайы зайтун дарагыныкы. Вам понятно? Түшүнүктүүбү? Теперь эта ветви должна определиться. Бутактары эми так тандаш керек. Кто я? Мен киммин? Да? Правда? Чынбы? Да, именно надо идентичности надо определить. Өзүнүн так таанып билиш керек. Библия что нам говорит? Китеп бизге эмне деп жатат? По Писанию, Жазуу боюнча, если корень свят, то и ветви. тамыры ыйык болсо, бутактары да ыйык. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Это ветви, какое дерево, от чего зависит? Бул бутактар кайсы дайрактык экендиги эмнеден От корня зависит или от ветвей зависит? баш айынды болот. Ал бутактарынанбы же тамырынанбы? От корня зависит написано, да? Тамырынан башы. Вы согласны? Макулсуздарбы? Да? Тогда корень – это невидимая часть, Анда тамыр бул көрүнбөгөн жак, а ветвь – это видимая а часть. бутактар болсо көрүнгөнү. Поэтому это ветви, когда смотрит на себя, Ошондуктан бутактар өздөрүнө караганда, о, я же дикая маслина. ой мен жапайы зайтун дарагымын да. Ну подожди, Күтүп тур. когда я смотрю на себя, точно дикая маслина, Качан мен өзүмө караганда так мен жапайы зайтун дарагымын. но я какое дерево, это же не от меня зависит. Бирок мен кандай дарак экендигим мен өзүмдөн баш ийинде эмес. Это же от корня зависит. Мунун баардыгы тамырдан. Ну подожди, на посмотрю, тогда какой у меня корень. Күтүп тур, анда мен карап көрөйүн, мен тамырым кандай экен. Если корень это хорошая маслина, Эгерде тамыры жакшы зайтун дарагы болсо, тогда я тоже хорошая маслина. анда мен дагы жакшы зайтун дарагынын Если дарагым. корень дикая маслина, Эгерде тамыры жаман зайтун тогда дарагы я, болсо, конечно, дикая маслина. анда албетте мен жапайы зайтун дарагынын. Тогда, чтобы определить, что я какое дерево, Ошондуктан мен так билиш үчүн кандай дарак экендигин на что надо смотреть? эмнеге караш керек? На себя надо смотреть или на корень надо смотреть? Өзүнө караш керекпи же тамырынабы? На корень, да? Тамырына. Согласны? Макулсуздарбы? Тоже одинаково вы. Ошондой эле окшош сиздер да. Есть кошка, которая гавгает. Үргөн мышык бар. Гав-гав-гав. Кав. Тогда это кошка или собака? Анда бул мышыкпы же итпи? Кошка или собака? Мышыкпы же итпи? А? Кошка?
Мышык. Да. Гавгай все равно, она родилась как кошка, Гав-гав дейт, бирок ал мышык болуп төрөлгөн. по-другому. Тескерисинче айтканда, Да. Я поступаю как женщина. мен аялдай кылып иш аткарсам, Тогда я мужчина или женщина? анда мен эркекминби же аялманбы? Мужчина, да? Эркекмин. Тогда это от дел зависит или от рождения зависит? Бул күндөн көз карандыбы же болбосо айданбы? От рождения зависит, да? Төрөлгөндөн. Поэтому Бог сотворил мир по роду своему. Ошондуктан Кудай өз элин Обезьяна от самого начала обезьяна. маймыл болсо башынан баштап эле маймыл болуп жаратылган. Обезьяна поступает как человек. Маймыл болсо адамдай кылып бир нерсе аткарса, Тогда человек или обезьяна? анда бул адамбы же болбосо маймылбы? Сейчас обезьяна поступает как человек. Азыр маймыл адамдай кылып иш аткарып жатат. Если она смотрит на себя, тогда как человек выглядит. Эгерде ал өзүнө караса, ал адамдай көрүнөт. Тогда это человек или обезьяна? Анда бул маймылбы же адамбы? Это обезьяна. Бул маймыл. Почему? Эмне үчүн? Потому что это зависит от рождения. Анткени бул төрөлгөндөн көз каранды. Поэтому Библия что нам говорит? Ошондон китеп бизге эмне дейт? Если человек родился грешником, Эгерде адам күнөөкөр болуп төрөлсө, от Адама родился грешником, адам атадан күнөөкөр болуп төрөлсө, тогда, будучи грешником, делает добрые дела. анда күнөөкөр болуп жакшы иштерди аткарса, Будучи грешником, ходит в церкви. күнөөкөр болуп жыйынга келсе, Будучи грешником, именно поступает и помогает людям. күнөөкөр адам болуп адамдарга жакшы иштерди аткарса, Тогда перед глазами Бога это разве праведник? анда Кудайдын алдында, көз алдында бул адил адамбы? Тогда праведник? Адил адамбы? Нет, Жок. это не так решается. Бул мындай болуп чечилбейт. Это от рождения зависит. Бул төрөлгөндөн көз каранды. Поэтому родившийся от Адама однажды, Ошондуктан бир жолу адам атадан төрөлгөндүнө все байланыштуу одни грешники. баардыгы бир гана күнөөкөрлөр. Какое доброе дело не делал бы, Кандай гана жакшы иш кылбасын, как не старался бы хорошо поступить. канчалык жакшы иштерди кылганга аракет кылбасын. Грешник есть и грешник. Күнөөкөр бул күнөөкөр. Поэтому Иисус что говорит? Ошондуктан Иса эмне деп жатат? Если не родится свыше, Эгерде өйдөдөн төрөлбөсө, не может видеть Царство Божие. асман пажычылыгын көрө албайт. Поэтому Библия не говорит, что вы стараетесь делать добро. Ошондуктан китеп силер жакшы иш кылганга аракет кылгыла деп айтпайт. А Библия что нам говорит? Китеп бизге эмне деп жатат? Надо родиться свыше праведником. Өйдөдөн адил адам болуп төрөлүш керек. Аминь. Аминь. Тогда, если вы сегодня родились от Адама, Анда сиздер бүгүн адам атадан төрөлгөн болсоңуздар, тогда все грешники, да. анда баардыгыңыздар күнөөкөрсүздөр. Но однажды от Адама отломились Бирок бир жолу адам атадан ажыратыңыздар и привились Иисус Христу. жана Иса Машаякка бириктиңиздер. Если ваш корень Иисус, Эгерде сиздердин тамырыңыздар Иса Машаяк если болсо, корень свят, эгерде тамыр ыйык болсо, тогда вы все святые. анда сиздер баардыгыңыздар ыйык адамсыздар. Если Иисус праведный, Эгерде Иса адил болсо, тогда вы все анда праведные. сиздер баардыгыңыздар адил адамсыздар. А ветви что говорит? Бутактар эмне деп жатат? Я в себе не вижу праведности. Мен өзүмдө адилдикти көрбөй жатам. Я же дикая ветви. Мен деген жапайы зайтун Ничего. майы дарагымын да эч нерсе эмес. Потому что это решает не ветви, Анткени бул нерсени бутактар чечпейт, а корень решает. тамыр чечет. Поэтому на самом деле, Ошондуктан чынында решая нашу жизнь, биздин жашообузду чечип жатып, это не от видимого происходит. чечкендигибиз бул көрүнгөн нерседен эмес. Это происходит от невидимого. Бул көрүнбөгөн нерседен болот. Аминь. Аминь. Мы посмотрим к Евреям 11 глава, Еврейлерге 11 бөлүм, 3 стих. 3 ырсап. Верою познаем, что веки устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое. Алам Кудайдын көзү менен жаратылганын ишеним аркылуу таанып билбейбиз. Демек көрбөгөн нерседен көрүнгөн нерсе жаралган. Смотрите слово. Айык жазууну караңыздар. Видимое произошло откуда? Көрүнгөн нерсе эмнеден пайда болгон? Откуда произошло видимое? Көрүнгөн нерсе эмнеден пайда болгон? От невидимого произошло. Көрүнбөгөн нерседен. Аминь. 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 Человек откуда произошла? Адам кайсыл жактан пайда От болгон? человека или от слова? Адамданбы же сөздөнбү? От слова, да? Сөздөн. Собака откуда произошла? Адам ит От кайсыл жактан собаки или пайда от болгон? слова? Иттенби же болбосо От слова, сөздөнбү? да? Сөздөн.
Тогда Библия что нам говорит? Анда екітеп бізге Мы должны смотреть невидимые части. биз көрүнбөгөн жакка карашыбыз керек. Мы должны фокусироваться на невидимой части. Биз көрүнбөгөн жерге фокус коюшубуз керек. Был братья Иосифа. Жусуптун бир туугандары болгон. Давайте посмотрим. Бытие, 50 глава, Келиңиздер 200 карайбыз. 17 Башталыш стих. 55 бөлүм, башталыш 17 ырса. Так скажите Иосифу: прости братьям твоим вину и грех их, так как они сделали тебе зло, и ныне прости вины рабов Бога Отца твоего. Иосиф плакал, когда ему говорили это. Кечиристер, башталыш 50 бөлүм 17 ырса. Жусупка минтип айткыла, бир туугандарың сага жамандык кылышты, алардын айыбы менен күнөөсүн кечир деген. Эми атаңдын Кудайдын кулдарынын айыбын кечир. Бул сөздөрдү айтып жатышканда Жусуп ыйлады. Я коротко расскажу. Мен кыскача айтып берем. Эти братья, они продали Иосифа в рабстве. Бул бир туугандары кулчулукка өзүнүн бир туугандарын сатып жиберишкен. Они хорошо делали или плохо делали для Иосифа? Алар жакшы иш аткарыштыбы же жаман ишпи? Плохо делали, да? Жаман. То есть согрешили. Алар күнөөгө киришти. Да, это видимая часть. Бул көрүнгөн жагы. Теперь Иосиф им рассказал: Эми Жусуп ага айтып берди. не вы меня продали. Силер мени саткан жоксуңар. Бог. Кудай. А Бога вам видно, не видно? А Кудай силерге көрүнөбү же көрүнбөйбү? Не видно, да? Көрүнбөйт. Иосиф говорит так: Жусуп мындай деп айтып жатат. не вы отправили меня сюда. Силер мени бул жакка жөнөткөн жоксуңар. Бог меня отправил сюда, Кудай мени бул жакка жөнөттү. чтобы через меня сохранил жизнь моего отца, Мен аркылуу атамдын өмүрүн сактап калыш үчүн, чтобы через мою семью продолжалось родословие Иисуса Христа. менин үй бүлөм аркылуу Исанын санжырасы улантылыш үчүн. Иосиф рассказал своим братьям про Бога. Жусуп бир туугандарына Кудай жөнүндө айтып берди. Они услышали это. Алар аны угушту. А все, что у нас видимое произошло, Бизде баардык көрүнгөн нерселер болгондугу, это все было от невидимого Бога было. мунун баардыгы бизге көрүнбөгөн Кудайдан болгон. Они это услышали. Алар аны угушту. Тогда теперь они как они могут жить? Алар эми кантип жашай алышат? Иосиф, доброе утро! Жусуп, кутман таң. Ты позавтракал? Сен тамактандыңбы? Я сегодня хочу кушать шашлык. Мен бүгүн шишкебек жегим келип жатат. Давай мы на природе вместе покушаем шашлык. Кел биз чыгып шишкебек жейбиз. Вы представляете? Элестетиңиздер, Иосиф, он же управитель в Египте. Жусуп болсо Египетте башкаруучу. Если ваш родной брат, Эгерде силердин бир тууган байкеңиздер если как президент президент болсо, Кыргызстана, Кыргызстандын тогда президенти, как вы живете? анда силер кантип жашайсыздар? Печально живете или радостно живете? Кайгырып жашайсыздарбы же кубаныппы? Радостно живете, да? Кубанып жашайсыздар, Правда? чынбы? Тогда братья Иосифа, Анда Жусуптун бир туугандары, они могли бы жить счастливо. алар бактылуу жашай алмак. Иосиф, у меня есть такая проблема. Жусуп, менде мындай көйгөй бар. Мне нужно дом построить. Мен үй курушум керек. У меня денег нету. Бирок менде акча жок. Иосиф, помоги. Жусуп, мага жардам бер. Без проблем. Эч кандай маселе жок. Своим солдатам приказал: Өзүнүн аскерлерине буйрук берди. ой, построй дом для моего брата. Менин бир тууганым үчүн үй кур. Так хорошо, да? Абдан жакшы. Но они не могли так жить. Бирок алар антип жашай алган эмес. Сколько времени? Канча убакыт болду? 17 лет. 17 жыл бою. Пока отец не умер, Атасы өлгөнгө чейин они жили несчастно. алар бактысыз жашашкан. Почему? Эмне үчүн? Иосиф сказал братьям: Жусуп бир туугандарына мындай деди. я простил вам ваши грехи. Мен силердин күнөөлөрүңөрдү кечирдим. У меня нету ненависти. Менде силерге болгон жеккөрүү жок. Отомщения не будет. Мен силерге өчө албайм силерге. Потому что это не вы делали. Анткени муну силер кылган жоксуңар. Это Бог так делал. Ону Кудай ушундай кылды. Все, что у нас происходило, Бизде болгон нерсенин баардыгы, это было от невидимого Бога мунун происходило. баардыгы көрүнбөгөн Кудайдан болгон. Поэтому вы это верите, пожалуйста. Ошондуктан сураныч силер ушуга ишенгиле. Тогда они могли бы жить счастливо с Иосифом. Анда алар Жусуп менен чогуу бактылуу жашай Ой, алмак. Иосиф со мной! Жусуп менен. Ой, самый сильный Иосиф со мной! Эң күчтүү Жусуп менен. Как они могли бы жить счастливо? Канчалык алар бактылуу жашай алмак. К сожалению, Бирок тилекке каршы, они слушали слово Иосифа, алар Жусуптун сөзүн угушкан. вроде они говорили аминь. Алар
амин деп айтышкандай, Поэтому пока они не говорили «прости меня», бирок алар кечир деп айтканга чейин в течение 17 лет 17 жыл ичинде они больше не говорили «прости меня». кечир деп айткан эмес. Ой, казалось, что ой, они верили в меня. Алар мага ишенет деп сезилген. Иосиф был рад. Юсуп абдан Ой, кубанган. мои братья приняли мою душу. О, бир туугандар менин жөндөмдү кабыл алышты. Они верили в меня. Алар мага ишеништи. Поэтому они не говорят, что больше прости меня. Ошондуктан мындан ары мени кечир деп айтышкан жок. Вдруг отец умер. Бирок капыстан атасы каза болду. Как только отец умер, Атасы каза болору менен братья снова стали говорить «прости меня». бир туугандары кайрадан кечир мени деп айта баштады. Иосиф что увидел? Жусуп эмнени көрө алды? Оказывается, они не верили в меня. Алар мага ишенген эмес экен. Почему? Эмне үчүн? Они просто думали так. Алар жөн гана ошентип ойлошкон. Ай, пока отец жив, Азыр атам тирүү болсо, Иосиф не может отомстить нам Жусуп бизден өч ала албайт. из-за отца. Атамдын айынан. Поэтому они на кого надеялись? Ошондуктан алар кимге үмүттөнгөн? Они на невидимого Бога надеялись или на видимого Отца надеялись? Алар көрүнбөгөн Кудайга таянышканбы, же болбосо көрүнгөн атасынабы? На Отца надеялись. Атасына таянышкан. Поэтому пока отец жив, Ошондуктан атасы тирүү мы спокоен. болгондо алар тынч жашашкан. Но вдруг, когда отец умер, Бирок капкыстан атасы каза болгондо страх пришел. коркунуч келди. Ой, теперь он отомстит нам. О, эми бизден ал өч алат. Поэтому обманул Иосифа. Ошондуктан Жусупту алдашты. Ой, отец завещал так. О, атам мындай мурас калтырган. Прости, О, кечир. прости. Кечир. Когда Иосиф это услышал, Качан Жусуп ошону укканда, он плакал. ал ыйлаган. От радости плакал, Кубанычтанбы, ыйладыбы? от боли плакал. Ал абдан оор болгондугуна байланыштуу. Братья, Бир тууганда, почему вы меня не верите? бир туугандарым эмне үчүн силер мага ишенбейсиңер? Да, многие люди так живут перед Богом. Көп адамдар ушинтип Кудай алдында жашашат. Библия что нам говорит? Китеп бизге эмне деп жатат? Да, все вы согрешили, Ооба силер баардыгыңар күнөө кетирдиңер. но это не вы делали. Бирок муну силер аткарган жоксуңар. Из-за Адама вы родились грешниками. Адам атанын айынан силер күнөөкөр болуп төрөлдүңөр. Да, это все произошло от невидимого. Ооба мунун баардыгы көрүнбөгөн нерседен пайда болду. Поэтому ваше оправдание тоже, Ошондуктан силердин акталгандыгыңар это не зависит от вас. бул силерден көз каранды эмес. Зависит от Иисуса Христа. Бул Иса Машияктан көз каранды. Вы даром Силер акысыз все получили оправдание. бекер акталуу алдыңар. Бог простил вам все вины. Кудай силердин баардык күнөөңөрдү кечирди. Бог простил вам все грехи. Баардык күнөөңөрдү кечирди. Поэтому больше не переживайте. Ошондуктан мындан ары тынчсызданбагыл. Давайте с Богом живем счастливо. Келгиле Кудай менен чогуу бактылуу жашайбыз. Всемогущий Бог с вами. Баарынан Вы теперь верите только в Бога. баары колунан келген Кудай менен Так нам говорил. жашап Кудайга ишенгиле деп Мы айткан. как сказали? А биз эмне деп айттык? Аминь. Амин. Я верю. Мен ишенем. Потом, пока наши обстоятельства нормальные, Анан биздин жагдайыбыз жакшынакай болуп турганда, якобы я верю в Бога. мен Кудайга ишенгендей. Потом вдруг Бирок күтүлбөстөн я согрешил. мен күнөө кетирдим. Очень серьезно согрешил. Абдан чоң күнөө. Якобы отец умер. Капыстан атасы каза болгондой. Такой случай произошел со мной. Ушундай жагдай мен менен болду. Вдруг страх пришел. Күтүлбөстөн ушундай коркунуч келди. Я так серьезно согрешил. Ушундай мен чоң күнөө кетирдим. Ой, это же грех. Бул күнөө да. Как можно это так жить дальше? Кантип мен жашай алам? Господи, прости меня. О, Теңир мени кечир. Господи, прости меня. Теңир мени кечир. Господи, прости меня. Теңир мени кечир. Когда Бог услышал это, Качан Кудай ушуну укканда, что увидит Он? ал эмнени көрө алат? Вы меня не верили. Силер мага ишенген эмессиңер. Я же вам сказал, Мен силерге айттым го. ваше оправдание, Силердин акталгандыгыңар, ваша святость, силердин ыйыкталгандыгыңар. это не от вас. Мунун баардыгы силерден Это от эмес. корня. Мунун баардыгы тамырдан. Это от Иисуса Христа. Бул Иса Машаяктан. Корень свят, Тамыры ыйык, то и ветви. анда бутактары дагы. Почему вы святые? Эмне үчүн силер ыйык Не адамсыңар? потому, что вы сами хорошо делаете. Силер өзүңөр жакшы кылгандыгыңардан үчүн эмес. Ваш корень Иисус свят. Силердин тамырыңар Иса Машаяк ыйык. Поэтому вы, благодаря Иисусу, вы святые. Ошондуктан Иса аркылуу силер ыйыксыңар. Но когда вы говорите, что прости меня, Бирок силер качан кечирмин деп айтканда, Бог что увидел? Кудай эмнени көрө алды? Оказывается, вы и не верили в Иисуса Христа. Силер Иса Машаяка ишенген эмес экенсиңер. Вы просто верили в ваше хорошее положение. Силер жөн гана өзүңөрдүн жакшы жагдайыңарга ишенгенсиңер. Поэтому, как братья Иосифа, Ошондуктан Жусуптун бир туугандарындай, когда пока отец жив, атасы тирүү болгондо, как будто я верю в Иосифа. мен Жусупка ишенгендей.
Как только отец умер, атасы каза болору менен сразу страх пришел коркунуч ошол замат келди и говорят, прости меня. жана кечир мени деп айта башташты. Так и сегодня люди, как они живут? Ошондо азырдагы адамдар кантип жашап Пока жатышат? в церкви слушают Слово Бога, Жыйында Кудайдын сөзүн угушат. аминь, Аминь. Бог меня Кудай оправдал. мени актады. Хорошо. О, жакшы. Потом, когда ваши видимые обстоятельства разрушатся, Бирок силердин көрүнгөн жагдайыңар бузулганда, сразу страх придет. ошол замат коркунуч Ой, келет. прости меня. Ой, кечир мени. Все равно я не прав. Ой, ага каршы мен Ой, туура эмес прости кылдым. меня. Кечир мени. И таким образом многие люди живут на этой земле. Ушинтип көп адамдар бул жерде жашашат. Поэтому в Библии такое слово написано. Ошондуктан китепте мындай сөз жазылган. Аминь. Аминь. Давайте мы посмотрим. К Римлянам 9 глава, 17 стих. Илик жазууну карайбыз. Римдиктерге 9-бөлүм 17-версак. Ибо Писание говорит фараону: для того самого я поставил тебя, чтобы показать над тобой силу мою, и чтобы поведено было имя мое по всей земле. Илик жазууда Кудайдын фараонго мындай деп айткан сөзү жазылган. Сага күчүмдү көрсөтүш үчүн менин ысымым бүткүл жер жүзүнө жар салынышы үчүн мен сени падыша кылып койдум. Так, теперь слушайте меня внимательно. Эми күн коюп мени угуңуздар. Однажды Бог сказал Моисею: Бир жолу Кудай Мусага мындай деген: мой народ сейчас страдает в Египте, менин элим азыр Египетте азап тартып жатат. поэтому я пошлю тебя к фараону. Ошондуктан мен сени фараонго жөнөтөм. Ты избави мой народ из Египта. Сен менин элимди Египеттен бошот. Моисей не хотел прийти, Муса келгиси келген эмес. но Бог повелел ему, Бирок Мусага Кудайга буйрук берди. поэтому Моисей поменял душу. Ошондуктан Муса өз жан дүйнөсүн өзгөрттү. Аминь. Аминь. Тогда я приду к фараону. Анда мен фараонго барам. Он так пришел. Ал ушинтип келди. Теперь верою говорит. Эми ишене менен айтып жатат. Бог сказал: Кудай айтты. опусти мой народ. Менин элимди бошот. Моисей надеялся. Муса үмүттөнгөн. Я же сейчас не сам пришел. Азыр мен өзүм келген жокмун да. Это по воле Бога пришел. Бул Кудайдын эрки боюнча мен Я келдим. по слову Бога пришел. Кудайдын сөзүнүн негизинде И келдим. поэтому Моисей надеялся, чтобы фараон сразу опустил народ. Ошондуктан ал үмүттөнгөн. Ошол замат ал фараон элди бошотот деп. Фараон говорит: Фараон айтып жатат. был ким? Бул ким? Кто ты? Сен кимсиң? Как? Кандай? Почему фараон меня не слушает? Эмне үчүн фараон мени укпай жатат? Еще второй раз. Жана экинчи жолу Еще какое-то знамение было. жакындыр бир дагы кереметтер И болду. теперь Моисей говорит: Эми Муса айтып вы жатат. видите это знамение? Силер бул ишти көрүп Теперь жатасыңарбы? опусти мой народ. Эми менин элимди бошот. Моисей надеялся, что на этот раз точно опустит. Муса үмүттөнгөн бул жолкусунда так бошотот деп. Фараон опять не опускает. Ошондуктан ага каршыдан фараон Эй, бошоткон жок. иди вон. Ой, чыг эшикке. Теперь народ стал роптать на Моисея. Эми эл каршы чыга баштады. Моисей, Муса, пока ты не пришел, сен келгенге чейин наша жизнь была лучше. биздин жашообуз жакшы болгон. Ты пришел, говоришь, ты человек Божий. Сен келип мен Кудайдын адамымын деп айтып жатасың. И когда ты начал бороться с фараоном, Жана сен фараон менен алышып баштаганда наша жизнь стала тяжелее. биздин жашообуз дагы оордоп калды. Раньше сколько трудностей не было, Мурун канчалык кыйынчылыктар болбосун, но из-за тебя бирок сенин айыңан наша жизнь стала хуже. эми биздин жашообуз дагы татаал болду. Уже народ начал роптать на Моисея. Эми Мусага каршы чыга башташты. Моисей не мог понять. Муса түшүнө алган жок. Господь, О теңир, почему? эмне үчүн? Я же пришел по твоей воле. Мен сенин эркиң боюнча келдим да. Я же пришел по твоему слову. Менин сенин сөзүң боюнча келдим да. Почему обстоятельства стало еще хуже? Эмне үчүн жагдай дагы жамандады? Почему фараон не опускает народ? Эмне үчүн фараон элди бошотпой жатат? Почему дорога не Эмне открывается? үчүн жол ачылбай жатат? Я же верою поступил. Мен ишеним менен аткардым да. И еще раз Бог говорит. Дагы бир жолу Кудай айтып жатат. На этот раз так делай. Бул жолкусунда мындай кыл. Мухи будут, мухи. Мухи будут. Чымындар болот. Хорошо. Макул. И мухи полностью покрыло вот это небо. Чымындар толугу менен бул асманды жабышты. Моисей думал: Муса ойлогон. а на этот раз точно фараон опустит мой народ. Бул жолкусунда фараон так менен элимди бошотот.
фараон говорит, я опущу. Фараон айтып жатат, мен бошотом. Потом, как только проблема решается, Бирок маселе чечилери менен сразу же ожесточается. кайрадан эле теки бердене. Нет, я не буду. Ой, жок, мен бошотпойм. Моисей, о, что такое, Господь? О, Муса айтып жатат. Уже третий раз. Теңир бул эмне болуп И жатат? четвертый раз. Үчүнчү, төртүнчү жолу, Пятый раз. бешинчи жолу, Шестой раз. алтынчы жолу. Каждый раз Моисей верою поступал, Ар бир жолкусунда Муса ишеним менен аткарган, но фараон сразу не опускай народ. бирок фараон ошол замат бошоткон жок. Да? Чынбы? Я про вас говорю. Мен сиздер жөнүндө айтып жатам. Когда вы слушаете Слово Бога, Качан сиздер Кудайдын сөзүн укканда, аминь. амин. Я верю в это Слово. Мен бул сөзгө ишенем. Я верою делаю. Мун ишеним менен аткарам. И так сразу ваша проблема решится. Зачем надо верить Господу? Анда теңирге эмне кереги бар ишенгенден? Могли вы и так говорить. Ушинтип айта Но алышмак. то, что в Египте произошло, Бирок Египетте болгон нерсе, такое 10 знамения, ушундай 10 нерсе. никакой Бог, Эч ни кандай другой Кудай, Бог, эч кандай башка кроме Кудай. Господа, никто не может так творить. Теңерден башка эч ким ошондой кыла алган эмес. Поэтому, кто услышал об этом, Ошондон кийин ошол жөнүндө уккан болсо, не может не верить в Бога. ал Кудайга ишенбей кое албайт. Временно Моисей думал, что почему не Бул получается, убактылуу Муса ойлогон, эмне үчүн колман о, келбей почему жатат? сразу дорога не Эмне открывается. үчүн жол ошол заманда ачылбай жатат? Но все, что он поступал по вере, Бирок баардыгын ишеним менен аткаргандыгы в конце концов совершилась воля Господа. аягында Кудайдын эрки аткарылды. Аминь. Аминь. Да, теперь сегодня вам нужно понять. Эми бүгүн сиздер түшүнүңүздөр керек. Бог помазал Давида царем, Кудай Теңирди дөөттү, он был пастухом. Кудай дөөттү майлады. Давид, он был пастухом. Да? Дөөт болсо ал кой кайтаруучу болгон. Представляете, Элестетиңиздер, я пастух, мен кой и кайтаруучумун. вдруг меня помазал царем, Мени күтүлбөстөн падыша кылып майлады. илей налил, да, на меня. Илей майын коюшту. И со мной Дух Святой. Эми мени менен ыйык рух. Ну, моя жизнь какая? Бирок менин жашоом кандай? Я на другой день сразу стал царем? Ошол замат, эртеси күнү эле мен падыша болдумбу? Нет, Жок. так же пастух. Ошондой эле кайтаруучу. Утром стадо, да, давай иди сюда, иди сюда. Эртең менен баардыгын чыгарат Потом там малдарын. баран, Койлор бар, там коза, ал жерде эчкилер бар, там кони. ал жакта аттар Ну, бар. такая же жизнь продолжается. Ушундай эле жашоо уланып жатат. Я правда ли я царь? Мен чынында эле падышамынбы? Правда ли я помазан царем? Мен чынында эле падыша болуп майландымбы? Кажется, никакой изменения нету. Эч кандай өзгөрүү жоктой. Да? Чынбы? Он живет такой обыкновенной жизнью дальше. Күндө эле жашагандай И жашап жатат. третий день, Үчүнчү күнү, четвертый день, төртүнчү күнү, месяц. бир айдан кийин Одинаково. окшош. Ничего не поменялось. Эч нерсе өзгөргөн жок. Но однажды Бирок бир жолу лев напал. жолборс кол салды. Не жолборс, Арстан. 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 А, лев напал на это стадо, это Давида. Арстан кол салды. Поэтому Давид как думал? Ошондон дөөтө эмне деп ойлоду? Господи, Теңир, что это такое? бул эмне? Даже неверующий то такое не происходит. Ишенбеген адамда дагы ушундай болобу? Вот смотри там, Бул жакты кара. они неверующие Бога. Алар Кудайга ишенбеген У них адамдар, ничего такое не происходит. эч нерсе аларда болгон жок. Почему? Эмне үчүн? Почему у меня? Эмне үчүн менде? Почему ко мне? Эмне үчүн мага Как ушундай это болду? так? Кандай болушу мүмкүн? У вас так же одинаково. Сиздерде дагы ушундай окшош. Или налил, это значит, Элей майын койгандыгы, однажды Иисус Христос вошел в вашу жизнь. бир жолу Иса Теңир сиздердин жашооңуздарга кирди дегенди билдирет. После того, как в вашей жизни Иисус Христос родился, Сиздердин жашооңуздарда Иса Машах төлөгөндөн кийин, ой, мы надеялись, ой, биз ой, үмүттөнөбүз. я чадо Божий, Мен Кудайдын уул кызымын. со мной Бог. Мен менен Кудай. Тогда у меня в жизни много чего хорошо открывается. Анда менин жашоомдо көптөгөн жакшы нерселер ачылат. Все вопросы сразу решаются. Баардык суроолор ошол замат чечилет. Мы так надеялись. Биз ушинтип үмүттөнгөнбүз. Но, однако, Бирок такая жизнь продолжается. ушундай жашоо уланып жатат. Почему? Эмне үчүн? И потом даже то, что как не происходит обычно, да, такой случай даже происходит. Жана көбүнчүсүндө болбогон нерсе дагы болуп турат. Лев напал, Арстан кол салды. медведь напал. Аюу кол салды. Как это так? Кандай болушу мүмкүн? Но все это для того, чтобы Бирок мунун баардыгы уже
Давид с Давидом Бог, Дөөт менен Кудай болгондугуна байланыштуу. поэтому пока лев не напал, он не знал, что действительно со мной Бог. Арстан кол салганга чейин ал чынында Кудай аны менен экендигин билген эмес. Но через событие, что лев напал на стадо Давида, Бирок Арстан дөөттүн жаныбарларына кол салгандыгына байланыштуу. он сталкивался. Ал күрөшкөн. Не знаю, что я делал. Эмне кылганын билген эмес. Когда он пришел в себя, Бирок өзүнө келгенде лев мертвый. Арстан ал өлүп жаткан. Го! Кандай болушу мүмкүн? Кулак такой маленький у Анын Давида. муштум абдан кичинекей Что, дөөттүккө. я кулаком я убил льва? Мен эмне ушул муштум менен аны жеңе алдым Это ба? как это со мной произошло? Бул кандай менен болду? Это не я. Бул мен эмес. Он сразу пал на колени. Ал ошол замат тизе бүгүп, Господь, ты действительно жив. Теңир сен чынында тирүүсүң. Ты со мной. Сен мен мененсиң. Ты именно победил льва. Сен ушул Арстанды жеңдиң. Это не я. Бул мен эмес. Это ты, Господь. Сен Вначале он не мог понять. Кудай сен ушуну аткардың деп, Что ал башында такое со түшүнө мной алган Бог? эмес. Мен менен Кудай деген эмнени билдирет? Но когда он сталкивался Качан ал беттешкенде с такими вопросами, ушундай суроолор менен что лев напал, Арстан кол салгандыгына, медведь напал, аюу кол салгандыгына он что увидел? ал эмени көрө алды. Точно Бог со мной. Чынында Кудай мени менен. Это не я. Бул мен эмес. Это точно Бог помог мне. Бул чынында Кудай мага жардам И берди. в душе Давида Жана дөөттүн жүрөгүндө увеличивается смелость. тайманбастык күчтөй баштады. Как Моисей, Муса первый, когда Моисей стоял перед фараоном, биринчи жолу фараон алдында тургандай, фараон царь Египта. фараон Египеттин падышасы. В свое время самое мощное правительство, Өз учурунда эң мыкты башкаруучу, самая сильная страна. эң күчтүү өлкө. Это царь фараон. Бул падыша А фараон. Моисей Муса болсо, тоже был пастухом. ал дагы кой кайтаруучу Я болгон. вообще никто. Мен эч ким эмесмин. Я такой маленький. Мен ушундай кичинекеймин. Фараон такой большой. Фараон болсо ушундай чоң. Но что интересно, Бирок эмне кызыктуу? один раз сталкивался, Бир жолу күрөштү, два раза сталкивался, экинчи жолу беттешти, третий раз үчүнчү жолу в душе Моисея Мусанын жүрөгүндө, фараон становится меньше, меньше, меньше. жан дүйнөсүндө фараон кичинере баштады. Оказывается, фараон ничто. Фараон эч нерсе эмес экен. Я могу победить фараона. Мен фараонду жеңе алам. Оказывается, фараон не такой великий. Фараон ушунчалык чоң эмес экен. Если со мной Бог, Эгерде Кудай менен я могу победить фараона. анда мен фараонду жеңе алам. В душе Моисея, Мусанын жан дүйнөсүндө пока положение не меняется, жагдай өзгөрбөсө, но что поменяется? бирок Поменялось. эмне өзгөрдү? Душа Моисея. Мусанын жан В дүйнөсү. душе Моисея что образуется? Мусанын жан дүйнөсүндө эмне пайда болду? Вера на Господа образуется. Теңирге болгон ишеним. Теперь он не боится. Эми ал коркпойт. Часто Библия говорит, Көбүнчө эки айтат. не бойся, Коркпо. не бойся. Коркпо. Почему? Эмне үчүн? Если вы начинаете сталкиваться верою, Эгерде сиздер ишеним менен беттеше баштасаңыздар, вы что ясно увидите? сиздер так эмнени көрө аласыздар. Это точно для меня было невозможно. Бул чынында мен үчүн мүмкүн эмес болчу. Я не мог бы это решать. Мен муну чече алмак эмесмин. Когда я смотрю назад, Бирок качан мен аркага это караганда, все закончилось. мунун бардыгы бүттү. Все решилось. Бардыгы Это чечилди. точно, это я делал, что ли? Мен чынында мунун баарын мен кылдым Это да. точно милость Господа. Бул чынында Кудайдын ырайымы. Когда в вашей жизни Качан сиздердин жашооңузда один за другим сталкиваетесь с верою, биринин артынан бири ишеним менен беттешкенде, у вас в душе растет вера. сиздердин жан дүйнөңүздөрдө ишеним Поэтому күчтөй для баштайт. верующего человека Ошондуктан ишенген адам үчүн очень важно, что эмне абдан маанилүү? вам нужно верою сталкиваться. Нужно. Сиздер так ишеним менен беттешиңиздер керек. Тогда вы увидите, что Ошондо сиздер эмнени көрө аласыздар? точно Бог со мной. Чынында Кудай мени менен. Точно Бог помогал мне. Чынында Кудай мага жардам берген. Но наоборот, Бирок тескерисинче, хотя вы получили спасение от греха, сиздер күнөөлөрдөн куткарып алган но болсоңуздар да, Бог с вами, бирок Кудай сиздер менен. но если вы из-за страха вы останавливаетесь, Бирок сиздер коркунучтардын айынан токтосоңуздар, как сегодня Сауль, бүгүн Шаулдай. тогда что дальше продолжается? Анда ул андысында эмне болот? Мы посмотрим. Аяк жазууну карайбыз. Сегодня слово, да, 13 глава, 1 книга Царств, 13 стих. Бүгүн биз окуган жазуу 1 Шамуил 13 бөлүм 13 сап.
И сказал Самуил Саулу: «Худо поступил ты, что не исполнил повеления Господа Бога твоего, которое дано было тебе. Ибо ныне упрочил бы Господь царствование твое над Израилем навсегда». Шамуил Шабулга Кудай теңиреңден сага берген буйругун аткарбай жаман иш кылдың. Анткени теңир ушул күндө сени Израилдин үстүнөн болгон башчылыгыңды түбөлүккө бекемдемек. Да, теперь посмотрите. Эми да караңыздар. Сегодня это слово как начинается? Бүгүн бул сөз эми кантип башталып жатат? Первый стих. Биринчи ырсап. Год был по воцарению Саула, и другой год царствовал он над Израилем. Шабул Исраилга башчылык кылганына 1 жыл болгондон кийин экинчи жылы падышачылык кылып жатканында өзүнө Сколько времени прошло? канча жыл өттү? 2 года. 2 жыл өттү. Правда? Чынбы? После того, как он стал царем, Ал падыша болгондон кийин пока в течение 2 года 2 жылдын ичинде он верою сталкивался или просто жил. ал ишеним менен кадамдаштаганбы же жөн гана жашаганбы? Как Давид, да, с львом, с медведью сталкивался так или просто жил спокойно. Дөй болуп аю менен же болбосо арстан менен беттешкенби же жөн гана жашаганбы? Он просто спокойно, уютно жил, да? Жөн гана тынч жашаган. Теперь внезапно филистимляне напали. Эми күтүлбөстөн белиштиликтер кол салды. Если как Давид, Эгерде дөттөй болуп с львом, арстан с менен медведью, аю менен сталкиваясь с верою, эгерде ал ишени менен беттешсе, потихоньку вера росла бы. анда азастан анын ишеними көбөймөк. Тогда перед Голиафом Анда Голиафтын алдында все боятся Голиафа. бардыгы Голиафтан коркушат. Но Давид что говорит? Бирок дөтөнөдө жатат. Ты никто, Сен эч ким эмессиң. ты ничто. Сен эч ким эмессиң. Сегодня Господь твой голову срубит. Бүгүн сенин башыңды алат Кудай. В душе Давида Дөттүн жүрөгүндө такой великий Голиаф ушунчалык улуу Голиаф ничто. эч нерсе эмес. Как часто наш пастор Окспак говорит. Биз көбүнчө биздин пастор Окспак айткандай, Пастор, эта сестра пришла, я раком заболела. пастор бул бир тууган келди, ал рак оорусу менен ооруп калды. Пастор говорит, это ничто. Бул эч нерсе эмес деп айтып жатат. Пастор, мальчик ужален скорпионом. Пастор, бул жерде баланы скорпион чакты. Это ничто. Бул эч нерсе эмес. Ой, пастор, сейчас это мой муж, это, как гуляет, это хочет меня, изменил меня. Ой, менин азыркы тапта менин жолдошум жаман жолдо барып жатат, мага жана Это ничто. жаман иш кылды. Бул эч нерсе эмес. Ой, у меня сейчас это мошенник, это забрал все мои деньги. Ой, бул жерде алдамчы менин бардык акчаларымды алып алды. Это ничто. Бул эч нерсе эмес. Какая проблема не происходила бы? Кандай гана маселе болбосун, Он всегда говорит, это ничто. ал дайыма айтат, бул эч нерсе эмес деп. Почему? Эмне үчүн? Потому что в жизни нашей, Анткени биздин жашообузда когда вы верою сталкиваетесь один за другим, качан сиздер ишеним менен беттешкенде биринин артынан бири менен, тогда вы увидите, что точно Бог помогает вам. ошондо сиздер так Кудай сиздерге жардам бергендигин көрө аласыздар. Чем больше вы увидите, что Бог помогает вам, Канчалык сиздер Кудай көп сиздерге жардам бергендигин көрө алсаңыздар, ваша душа становится смелее. сиздердин жан дүйнөңүздөр дайманбас боло алат. Тогда перед вопросом, Анда суроонун алдында кандайдыр бир перед проблемой, маселенин алдында больше вы не страшитесь, силер коркпойсуңар. не боитесь. Коркпойсуңар. Хотя проблема есть, Маселе болсо дагы но это ничто. бул эч нерсе эмес. Например, Мисалы, у вас, например, да, в Кыргызстане самый богатый человек Кыргызстанда эң бай адам позвонил вам. сиздерге чалды. Я все твои долги я заплачу. Мен сен бардык карызыңды төлөп берем. Тогда вы дальше переживаете, что у меня долги? Вы переживаете или нет? Эми сиздер карызыңыздар үчүн тынчсызданасыздарбы, тынчсызданбайсыздарбы? Вы переживаете? Тынчсызданасыздарбы? Не переживаете, да? Тынчсызданбайсыздар. Ну ладно, это человек может обмануть. Тогда банк. Мисалы, мели адам алдап коет, банк сиздерге Здесь чалды. это М-банк, да? М-банк. Бул жерде М-банк бар. М-банке ваш счет. Сиздердин счетуңуздарда Там лежит миллион сом. ал жерде миллион сом бар. Да? Ладно, миллиарда сом. Миллиард сом. Миллиарда сом, хорошо? Миллиард сом болсун, Да. И потом у вас сейчас срочно надо купить это одежду. Эми сиздер азыр жаңы кийим сатып алышыңыздар керек. Это стоит 10 тысяч сом. Бул 10 000 сом турат.
Тогда вы переживаете? Сиздер тынчсызданасыздарбы анда? Вы переживаете? Сиздер тынчсызданасыздарбы төлөш үчүн? Вам нужно срочно надо купить это машину. Сиздер жаңы машина сатып алышыңыздар керек. Тогда вы переживаете? Анда сиздер тынчсызданасыздарбы? Не переживайте, да? Тынчсызданбайсыздар, Если у вас в банке денег нету, Эгерде сиздердин акчаларыңыздар банкта жок болсо, надо срочно купить машину. бирок машина сатып алыш керек Тогда, болсо, ой, откуда деньги я возьму? анда ой мен акчаны кайдан денег- алам? Менде акча жок. Вы переживаете, да? Сиздер тынчсызданасыздар. А если М-банке у вас миллиарда сом есть, Эгерде бирок сиздерде М-банкта миллиард сом болсо, тогда у вас хотя происходит проблема, анда сиздерде кандайдыр бир маселе болсо да, это вообще не становится проблемой. бул сиздердин жөнүнүңүздөрдө маселе болбойт. Потому что вы же не сомневаетесь. Анткени сиздер шекшенбейсиздер. Если банк вдруг деньги не дает, что делать? Ой, эгерде банк мага акча бербей койсо эмне Нет кылам? такого человека, что сомневает в банке. Бул банкта шекшенген адам жок. Но мы же верим всемогущему Богу. Бирок баардыгы колунан келген, биз Кудайга ишенебиз да. Какая проблема не происходила бы? Кандай маселе болбосун, Если вы верите, что точно Он поможет нам, эгерде сиздер так ишенсеңиздер, Кудай бизге жардам берет тогда деп, эта проблема в вашем сердце больше не остается как проблема. анда бул көйгөй сиздердин жан дүниеңиздөрдө мындан ары көйгөй болуп турбайт. А это ничто. Бул эч нерсе эмес. Это тоже Бог решает. Муну дагы Кудай чечет. Бог помогает. Кудай жардам берет. В вашем сердце смелая душа появляется. Сиздердин жүрөгүңүздөрдө кайраттуу жүрөк пайда болот. Почему после того, как вы получили спасение от греха, Эмне үчүн сиздер күнөөрдөн куткарып алгандан кийин это не происходит? бул эмне үчүн болбойт? Потому что как Сауль, Анткени Шабулдай уютно, абдан комфортно, жагымдуу, безопасно. коопсуздукта Вот так просто 2 года просто жил. жөн гана ушинтип ал 2 жыл жашаган. Потом внезапно, да, 300 тысяч колесниц. Бирок күтүлбөстөн 30 миң Как в берегу Песок моря такой солдат. суу жээгиндеги кумдай. Да, тогда для Саула уже как? Не знал, что делать. Он просто растерялся. Анда Шабул эмне кылышты билген эмес, ошондуктан абдан корккон. Вам понятно? Түшүнүктүүбү? Тогда Бог что хотел делать? Анда Кудай эмне кылгысы келген? Давайте посмотрим. Аяк жүзүн Первая карайбыз. книга Царств, 10 глава, 1 Шумел 10 бөлүм, 7 стих. 7 ырсак. Когда эти знамения сбудутся с тобой, тогда делай, что может рука твоя, ибо с тобой Бог. 10 глава, 7 стих. 10 бөлүм 7 ырсак. Ушул жышандар ордунан чыкканда колуңдан эмне келсе, ошону кыл, анткени Кудай сени менен. Да, теперь смотрите на меня, пожалуйста. Эми мага караңыздар, Сураныч. Когда Бог, да, помазал Давида царем, Качан Кудай дөөттү падыша кылып майлаганда, Бог Давиду не сказал так: Кудай дөөткө мындай деп айткан жок. с завтрашнего дня Эртеңден баштап, вставай рано утром в 4 часа, эртең менен эрте саат 4-тө тур, сначала читай Библию 1 час, биринчи 1 саат китепти оку, потом надо молиться 1 час, андан кийин 1 саат сыйыныш керек, потом после завтрака анан тамактангандан кийин минимум с 5 надо общаться, эң эле аз болгондугу 5 адам менен баарлашыш керек. потом обязательно день 2-3 раза надо проповедовать слово, Андан кийин сөзсүз бир күн ичинде 2-3 жолу сөз таратыш керек. потом мясо нельзя кушать, Жана эч жегенге болбойт. да, только овощами кушай. Бир гана сен жемиштерди же. Если таким образом Бог дал бы нам закон, Эгерде ушундай нерсе аркылуу Кудай бизге мыйзам берген болсо, тогда понятно. анда түшүнүктүү. Я теперь чада Божий, Эми мен Кудайдын баласымын. теперь 400 надо вставать, Эми саат 4-тө туруш керек. хотя сразу не получается, Эгерде эртең менен колуман келбесе но я дагы, буду стараться. бирок мен аракет кылам. Ой, сегодня я встал в 7 часов утра, Ой, мен бүгүн саат 7-де турдум. потом в 6 утра, Анан 6-да. скоро я буду 5 часов утра встану, Эми мен жакында саат 5-те потом туралам. 5 утра я встал. Ой, эми бул жокусунда 5-те Ой, у турдум. меня развитие духовной жизни идет. О, руханий жашоодо менде өзгөрүүлөр болуп жатат. Если таким образом Бог ведет вас, Эгерде ушинтип Кудай сиздерди жетектесе, тогда как легко понятно. анда канчалык сиздерге жеңил жана түшүнүктүү. Сейчас я до этого сейчас пришел, Азыр мен ушул жагдага чейин келдим. совсем скоро остался. Кичине гана калды. Но Бог так не делал. Бирок Кудай мындай кылган жок. Просто помазал царем, Жөн гана падыша кылып майлады. потом с тобой Бог, Жана сен менен Кудай, что может рука твоя, сенин колуңан эмне кыла? Просто делай, говорит. Жөн гана эмне колуңан Что? келсе, ошону кыл деп. как?
Эмнени кантип? Где? Кайсыл жерде? Ничего не говорит? Эч нерсе айткан жок. Да, что может рука твоя, просто делай. Сенин колуңан эмне келсе, ошону кыл деп айтты. Непонятно. Түшүнүксүз. Как дальше надо жить? Эми кантип жашаш Во керек? сколько надо вставать? Канчада туруш керек? Вы думаете, Сиздер ойлойсуздар. закон якобы быстрее меняет нашу жизнь. Мыйзам биздин жашообузду тезирээк өзгөртөт деп. Сейчас среди наших миссионеров Азыр биздин миссионерлерибиздин арасында где-то, ну не точно, но минимум больше 30%, да, даже, они встают в 4 утра. так эмес, бирок 30%дан көбүрөөгү саат 4-тө турат. Когда мы в Корее собрание миссионеров происходит, Качан Кореяда миссионердин чогулушу болгондо, раньше где-то 5-6 лет тому назад до 5 так они спали. мурун 4-5 жыл мурун алар саат 5 чейин укташкан. Но сейчас эти годы, где-то 3-4 года Корея, когда собрание идет, Бирок 3-4 жыл ичинде азыркы учурда уже 4 утра многие душ принимают. саат чогулушта саат 4-тө жуунуп башташат. Не по закону. Мыйзам менен эмес. Дух Святой вел нас, Кудай ыйык рух бизди жетектеди. само собой жизнь так меняется. Ыйык рух бизди жетектегенде өзүнүн өзү биздин жашообуз өзгөрөт. Бог по закону так не ведет нас. Кудай бизди мыйзам менен жетектебейт. Но когда вы с Богом живете, Бирок качан сиздер Кудай менен жашаганда, вы испытываете, что Бог действительно в вашей жизни действует. качан сиздер сынаганда так Кудай сиздердин жашооңуздарда иштегендигин, Удивительно, ваша жизнь естественно начинает меняться. таң калыштуусу так билги аркылуу сиздердин жашооңуздар өзгөрө баштайт. Но многие люди Бирок көп адамдар не знают такой духовной жизни, ушундай руханий жашоону билбей туруп, поэтому только они имеют законное понимание. бир гана мыйзамдык түшүнүк жана билими А бар. если греха нет, Ой, эгерде күнөө жок а что болсо, тогда, свободно грешите, что ли? анда эмне жөн эле күнөө кетирсе болобу? А как я могу нормально жить тогда? Анда мен кантип жашнакы жашай алам? По закону жить легко. Мыйзам менен жашаган бул абдан Потому жеңил. что ясно говорите, Анткени так айтып жатат. это делай. Муну кыл, Это не делай. муну кылба. А все понятно. А бардыгы түшүнүктүү. Просто не получается. Жөн гана колман келбей Ну жатат. понятно, как надо жить. Бирок түшүнүктүү кантип Но жашаш по керек. духу жить. Бирок рух менен жашоо, Получить руководство Духа Святого. ыйык рухтун жетектөөсүн алуу менен Непонятно. түшүнүксүз. Как надо дальше жить? Кантип улан жашаш керек Ну все, улам. вроде понятно, что у меня нет греха. Бардыгы түшүнүктүү да менде А күнөө дальше жок. как надо жить? Эми кантип жашаш керек? Работать, Иштеш керекпи? кушать, Тамак жеш керекпи? грешить. Күнөө кетириш А что керекпи? мне надо делать? Мен эмне кылышым керек? Непонятно. Түшүнүксүз. Поэтому многие люди Ушунтан көп адамдар просто из-за того, что не знают, как надо жить дальше, жөн гана так эми уландысындагы жашаганда билбегендигине байланыштуу как Сауль. шабылдай Просто как, живет просто. жөн гана жашашат. Потом в жизни внезапно происходит такая проблема. Бирок күтүлбөстөн кандайдыр бир маселе пайда болот. Не знаешь, что делать. Ой, эмне кылышты билбей. Господь, я же твой дети. Ой, Теңир мен сенин балаңмын да. Ты же мой отец. Сен менин атамсың. Почему такой допускаешь? Сен эмне үчүн ушундай болгонго жол бердиң? Почему такое со мной происходит? Эмне үчүн ушундай нерсе менен болуп жатат? Многие люди просто не знают причину. Көп адамдар жөн гана себебин билишпейт. Вы сегодня слушаете внимательно. Бирок бүгүн сиздер күн коюп койгоңуздар. Бог послал филистимлян не для того, чтобы погубить Саула. Филистимдерди шабуулду өлтүрүш үчүн эмес. Наоборот, очень сильно хочет помогать Саулу. Тескерисинче шабуулга абдан жардам берүүнү каалагандыгына байланыштуу жөнөттү. Бог уже обещал ему. Кудайга вада берди. С тобой Бог. Сен менен Кудай. Что может рука твоя, делай просто. Сенин колуңан эмне келсе ошону кыл. Тогда Сауль, если сохранил бы это слово, Эгерде шабуул ошону сөздү сактаса, тогда, да, Господь. ооба Теңир. Хотя 2 года я просто жил. 2 жыл бою мен жөн гана жашасам да, Хотя у меня такая ленивая жизнь. менде ушундай жалкоо жашоо болсо да, Ничего благочестивого нет у меня. эч кандай жакшы нерсе жок болсо да, Но мое условие это не во мне же. бирок менин шартым бул нерсе менде эмес да. Мой корень это твое слово. Менин тамырым сенин сөзүң. Твое слово мне сказала. Сенин сөзүң мага айтты. С тобой Бог. Сен менен Кудай. Что может рука твоя, делай. Сенин колуңан эмне келсе ошону кыл. Тогда хорошо, Господь. Анда макул Теңир. Хотя их очень много. Алар абдан көп болсо да, Если ты со мной, эгерде сен менен ты болсоң, можешь их победить. сен аларды жеңе аласың. Я тогда буду сталкиваться с ними. Анда мен алар менен беттешем. Я надеюсь, что ты будешь помогать мне. Мен үмүттөнөм сен мага жардам берериңе. Если он верил в Бога, Эгерде ал Кудайга ишенсе, верой он сталкивался бы. ишеним
менен беттешкен он болсо, точно увидел бы деяния Господа. анда так Кудайдын ишин жана кереметін көрө алмак. Амин. Амин. Но в душе Саула Бирок Шабулдун жан дүйнөсүндө страх пришел. коркунуч келди. У него всего 3000 солдат. Жөн гана анын бир гана 3000 аскери 1000 у бар. Йонафана, Ал жерде 1000 Йонафанда, у себя 2000. өзүндө болсо 2000. 2000 то совсем мало. 2000 дагы бул абдан аз. Даже они разбегаются Алар дагы корконуна байланыштуу кача баштады. в пещерах, А, ущельях. Үңкүрдө Куда-то спрятались. кайсыл жерде мүмкүн болсо ушул жерге У жашынышты. Саула всего 600 солдатов осталось. Шабулда бир гана 600 аскер калды. Саул не знал, как делать. Шабул эмне кылышты билген жок. Их так много, Алар ушунчалык көп. у меня всего 600. Менде бир гана 600. Как это? Бул кандай болушу Надо мүмкүн? попросить милость Господа, Кудайдан ырайым сураш керек. чтобы он со мной был. Ал мен менен болуш үчүн. Он так принес все сожжения. Ал ушинтип ал курманды чалуучу. Тогда Чалды. Самуэль сказал ему: Ошондо Шемуил ага айтты. ты худо поступил. Сен жаман иш кылды. Ты худо поступил. Сен жаман иш кылды. Почему это худо Эмне поступил? үчүн ал жаман иш кылды? Бог уже был с ним. Кудай аны менен башында эле болгон. Не надо снова вопросить, чтобы Бог с ним был. Кайрадан Кудай аны менен болушту сураштын кереги жок. Не надо было снова вопросить, чтобы именно все сожжения принес, чтобы Бог с ним был. Түбөлүк курмандык чалуучу курмандыкты алып келиштин кереги жок Кудай Потому болушу что Бог үчүн. уже сказал: Анткени Кудай айтты. я с тобой, Мен сени мененмин. я с тобой. Мен сени мененмин. Бог уже сказал: Кудай айтты. если снова принести жертву, Эгерде кайрадан курмандык алып келсе, это перед глазами Бога получается неверие. Кудайдын алдында бул ишенбестик болот. Ты не веришь в меня. Сен мага ишенбейсиң. Я же тебе сказал, Мен сага айттым го. я с тобой. Мен сени мененмин. Просто сталкивайся. Жон гана беттеш. Я помогу. Мен сага жардам А берем. почему ты так не делаешь? Бирок эмне үчүн сен ошондой кылган жоксуң? Потому что ты не веришь в меня. Анткени сен мага ишенбейсиң. Ты принес все сожжения. Сен түбөлүк курмандык алып келдиң. По-человечески кажется смиренная душа. Адам карагаттан караганда абдан мойну инген болуп сезилет. По-человечески кажется, что это как религиозная деятельность. Бул диний иш болуп сезилет. Но это перед глазами Бога. Бирок Кудай Теңирдин алдында Это просто неверие. бул жон гана ишенбестик. Амин. Амин. Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Сегодня многие люди говорят: Бүгүн көп адамдар айтышат. да, аминь, я верю, что ты забрал все мои грехи. Ооба, амин, мен ишенем, сен бардык менин күнөөлөрүмдү алып кеттиң. Да, я стал белее снега. Мен апак кардай таза болдум. А потом, когда в глазах видит, Бирок өздөрү менен көз алды менен көрө алганда, что народ разбегаются, бул эл качкандыгын, обстоятельства ухудшаются, жагдай жамандагандыгын, тогда что? Из-за того, что я такой слабый. ошондо эсептейт, мен ушундай алсыз болгондугума Из-за байланыштуу. того, что я такой недостойный. Ошондой татыксыз болгондугума байланыштуу. Из-за того, что я так согрешил. Мен ушундай күнөө кетиргендиме байланыштуу. Поэтому Бог не помогает мне. Ошондуктан мага Кудай жардам бербей жатат. Господи, прости меня. О Теңир мени кечир. Господи, прости меня. О Теңир мени кечир. И таким образом они хотят, чтобы Бог их оправдал. Ушинтип алар кайрадан Кудайнын акташын калашат. Уже Бог оправдал. Кудай актады. Не нужно снова оправдать. Кайрадан акташтын кереги жок. Почему приносит все сожжения? Эмне үчүн түбөлүк чалуучу курмандыкты алып келет? Почему они просят прощения? Эмне үчүн алар кечирим сурашат? Потому что не могут верить, что Бог уже нас оправдал. Анткени алар Кудай бизди актагандыгына ишене алышпайт. Почему Саул снова приносит все сожжения? Эмне үчүн Шабул кайрадан түбөлүк курмандыкты алып келип жатат? Потому что не может верить, что Бог уже был с ним. Анткени Кудай менен болгондугуна ишене алган эмес. Сегодня в духовной жизни Бүгүн руханий жашоо, вопрос заключается не в том, что мы слабые. руханий жашоодо биз алсыздыгыбызда эмес. Бог что нам говорит? Кудай бизге эмне деп жатат? Худо ты поступил. Сен жаман иш аткардың. В каком плане худо поступил? Жаман эмне аткарды? Что не исполнил повеление Господа Бога твоего, которое дано было тебе. Ал Кудайдын берилген эркин аткарбагандыгын үчүн. Какое слово дано было? Кандай сөз берилген? Бог с тобой. Кудай сени менен. Что может рука твоя делать? Сенин колуңан эмне келсе ошону кыл. Если он просто так по вере поступил Эгерде бы, ал жөн гана ошол ишени менен аткарса, Бог точно действовал бы. анда Кудай так иштемек.
Но из-за того, что в душе Саула не было веры, Бирок Шабулдун жүрөгүндө ишеним жок болгондон байланыштуу. ай, я не могу. Ой, мен муну кыла албайм. Ой, Господь, ты помилуй меня. Теңир сен мага ырайым кыл. Ой, 1400 человек, которые разбегались, Бул жерде 1400 качкан адам они возвращаются. кайрадан кайтылып келет. Еще у меня что-то больше условия готово будет. Менде дагы кандайдыр бир жакшы шарттар пайда Тогда болгондо, я смогу с ними сразиться. ошондо мен алар менен беттеше алам. По-человечески очень понятно. Адам жактан караганда абдан түшүнүктүү. Но когда Бог смотрит на него, Бирок Кудайга караганда он просто не верит в Бога. ал жөн гана Кудайга ишенбейт. В следующей 14 главе 14-сапта Йонафан сказал так. Йонафан мындай деди. 14 глава 6 стих. 14-бөлүм 6-сап. И сказал Йонафан слуге оруженосецу своему: ступай, перейдем к отряду этих необрезанных. Может быть, Господь поможет нам, ибо для Господа нетрудно спасти через многих или немногих. Жонатан курал көтөргөн жигитине жүр, бул сүнөткө отургузулбагандардын тобуна өтөлү. Балким Теңир бизге жардам берер. Анткени көп киши аркылуу болобу, же аз киши аркылуу болобу, Теңир үчүн куткаруу кыйын эмес деди. У Саула 600 солдатов, но Саул не мог поступить верою. Шабулда 600 аскер болгон, бирок ал ишеним менен кадам таштай алган эмес. Но с Йонафана всего двое. Бирок Жонатан менен бир гана эки адам бар. Йонафан и оруженосец. Жонатан жана курал көтөрүүчү. Они вдвоем поступили. Алар экөө аткарышты. Как вы думаете, Эмне канит ойлойсуздар? Бог действовал или нет? Кудай иштедиби же иштеген жокпу? Бог действовал. Кудай иштеди. Что Бог хотел на самом деле? Кудай чынында эмнени каалаган? Сауль, Шабул, почему ты не поступаешь верою? сен эмне үчүн ишеним менен кадам таштабай жатасың? Спасенный человек, Куткарылган адам, не нужно стараться хорошо жить. куткарылган адамга жакшы Пока вы верою поступаете, жашаганга аракет кылыштын кереги жок. пока вы вожимые Духом Силер Святым, ыйык менен жетектелгенди ишеним менен само аткарганда, собой освободитесь от закона греха и смерти. өзү менен өзү мыйзамдан жана өлүмдөн бошоносуңар. После спасения Куткарылып алгандан кийин все равно жизнь погружается в греховную жизнь. күнөөкөр жашоого түшөт. Причина одна. Бирок бир гана себеп бар ошого. Просто вы не получаете руководство Духа Святого. Жөн гана ыйык жетектөөсүн албайсыңар. По вере не сталкивайтесь. Ишеним менен беттешпейсиңер. Живая рыба, Тирүү балык, туда грамма соли не попадает. ага бир да грамм туз кирбейт. Но мертвая рыба, Бирок өлүк балыкка солить, туздаса, сразу соленая скумбрия, ошол замат ал туздалган скумбрия болот. соленый ментай. Туздалган мендай. Почему? Эмне үчүн? Когда мертвая рыба, тогда проникает сол. Өлүк балык болгондо ошондо сиңире алат тузду. Если ваша душа жива перед Богом, Эгерде силердин жөндөнүңөр тирүү болсо Кудай алдында, пока вы верою поступаете, силер ишеним менен аткарып жатсаңар, искушение греха, күнөөлөрдүн азгыроосу, плоские мысли дененин ойлору не имеют права управлять над вами. силердин үстүңөрдөн башкара албайт. Но после спасения, Бирок куткарылгандан кийин как Сауль, Шабулдай, ой, как у меня много недостаток. ой, менде көп кемчиликтер бар. Скорее всего, из-за этого Бог не помогает. Ошон үчүн мага Кудай жардам бербей жатат окшойт. Поэтому надо попросить Господа. Ошондуктан Кудайдан сураш керек. И таким образом многие люди поступают, как Сауль. Ушинтип көп адамдар Шабулдай кылып аткарышат. Из-за этого неверия Ошол ишенбестиктин айынан Бог не может действовать. Теңир иштей албайт. Кудай. Сегодня мы все, Бүгүн бардыгыбыз биз, чтобы вы верили в Бога, сиздер Кудайга ишениш үчүн нужно одно. бир гана нерсе керек. Иисус и Эммануил. Иса жана Это Имануил. один человек. Бул бир адам. Иисус и Эммануил. Иса жана Имануил. Иисус это кто? Иса бул ким? Он спасет своих людей от греха. Ал өз элин күнөөлөрдөн куткарат. Эммануил, Имануил, Бог с нами. Кудай биз менен. Когда вы верите, что все ваши грехи Он действительно очистил, Сиздер бардыгыңызга чынында силердин бардык күнөөңөрдү тазалаганына ишенгенде, тогда вы можете верить, что Бог с вами. ошондо сиздер так Кудай сиздер менен экендигине ишене аласыздар. Почему ваша вера разрушится, что Бог не со мной? Эмне үчүн силердин ишенимиңер бузулат Кудай менен деген? Потому что вы напоминаетесь о ваших грехах. Анткени силер өзүңөрдүн күнөөлөрүңөрдү эстейсиңер. Вы напоминаетесь о ваших недостатках. Өзүңөрдүн кемчилигиңерди эстейсиңер. Поэтому, когда ваши обстоятельства
чуть сложно становится, Ошондуктан силердин жагдайыңар кичине жамандаганда сразу вы думаете, скорее всего, я такой слабый, немощный, поэтому Бог не помогает. Из-за этого просто так происходит. ошондуктан силер ойлойсуңар, мен ушундай алсызмын, күчсүзмүн, ошондуктан Кудай мага жардам бербей жатат деп. Поэтому наша вера, что Бог со мной, откуда начинается? Бирок ошондуктан Кудай менен деген ишеним кайсыл жактан башталат. Нет, Бог всегда, навсегда очистил меня. Жок, Кудай мени түбөлүккө мени тазалады. Навсегда меня оправдал. Түбөлүккө мени актады. Навсегда я святой. Түбөлүккө мен ыйыкмын. У меня больше нет греха. Эми мындан ары менде күнөө жок. Когда вы точно стоите в этой вере, Качан силер так ушул ишенимде турганда, от этой веры в веру, что Бог со мной происходит. ошол ишенимден Кудай менен деген ишенимге багытталат. Аминь. Аминь. Поэтому весьма важно Евангелие. Ошондуктан абдан маанилүү жакшыгы бар. Кто смело не может поступить верою, Ким тайманбастан ишеним менен аткара албаса, из-за того, что Евангелие стало слабее в вашем сердце. жакшы кабар силердин жүрөгүңөрдө алсыз болгондугуна байланыштуу алсыздаганына, Наоборот, кто верою живет смело, тескерисинче ким ишеним менен тайманбастан жашаса, какой человек так живет? кантип адам ушундай жашай У алат? кого в душе Кандай адам? Евангелие точно стоит. Кимдин дүнөсүндө так жакшы кабар ушинтип турса, Бог меня оправдал. Кудай мени актады. Иисус все мои грехи точно заплатил. Иса менин баардык күнөөрүм үчүн контөлөдү. Навсегда сделал меня совершенными Бог. Түбөлүк мени Кудай жеткилен кылды. Когда это ясно в вашем сердце, Качан так силердин жан дүнөөңөрдө ушул түшүнүктүү тогда болгондо, больше нет никакой причины, что Бог вам не помогает. мындан ары силерге Кудай жардам бербейт деген себеп жок болот. Аминь. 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 Поэтому вы сами проповедуете Евангелие, Ушунтан өзүңөр жакшы кабар тараткыла. и увеличивается эта вера в вашем сердце. Таратканда ошондо ушул ишеним көбөйө баштайт. Еще вы увидите деяния Господа в этом. Жана Кудайдын керемет иштерин көрө аласыздар. Со сегодняшнего дня Бүгүнкү күндөн баштап, больше не отступайте назад. андан ары артка кадам таштабаңыздар. Бог даром вас оправдал. Силерди Кудай бекер актады. В том плане вы праведные, ваша заслуга не включена. Силер адил болгондугуңуздарга силердин иш аракеттериңиздер кирген жок. От невидимого корня Иисуса Көрүнбөгөн тамыр Исадан вы навсегда святые. түбөлүккө силер ыйык болдуңар. Аминь. Аминь. И теперь, как Йонафан, Бог поможет нам, так сталкивайтесь. Эми Жонатандай болуп, Кудай бизге жардам берет деп Все беттешиңиздер. увидите деяния Господа. Ошондо силер баардык Кудайдын иш кереметтерин көрөсүздөр. Ушу менен аягына чыгарабыз. Помолимся. Сүйүнабыз. Отец Небесный, мы благодарны Тебе. Асмандагы Атай, биз сага ыраазычылык билдиребиз. Ты через Слово вы точно показываешь Твою волю, Сен сөз аркылуу өзүңдүн так эркиндик көрсөтүп жатасың. пока в нашем сердце именно вера слабая. Биздин жүрөгүбүздө ишеним абдан алсыз болгондо, Мы часто сомневаемся и страшимся. биз көп чекинебиз жана коркобуз. Но на самом деле то, что Ты совершил для нас, Бирок чынында сен биз үчүн аткарган нерсең, оно совершенное. аткаргандыгың бул жеткилең нерсе. Поэтому Ты навсегда с нами. Ошондуктан сен биз менен түбөлүккөсүң. Если, Господь, Ты с нами, Эгерде Теңир сен биз менен болсоң, если Ты поможешь нам, эгерде сен бизге жардам берсең, тогда мы все можем преодолевать. анда биз баардыгын жеңе алабыз. Ты на этот раз через конференцию мы слушали свидетельства. Бул жолкусунда биз көбүрөөк сөздөрдү угуп алдык конференцияда. Ты вдохновил нас всех. Сен бизди абдан таң калтырдың. Ты теперь помилуй нас. Эми сен бизге ырайым кыл. Мы тоже также верой Господа сталкивались. Биз дагы Теңирге болгон ишеним аркылуу беттеше алыш үчүн. В этом году наполнилась благодарностью в нашем сердце Бул жыл биздин жан дүнөөбүздө ыраазычылыкка толуш үчүн. и деянием Господа в нашей жизни. Жана Кудайдын керемет иштери биздин Ты жашообузда благослови всех нас. болуш үчүн сен бизге батаңды бер. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Все мы поручаем в Твои руки. Баарын сенин колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Исанын атынан сыйындык. Аминь. Аминь. Есть объявление. Жарыя бар. С этим Новым годом у нас это поменялось ячейки Бул жылдан баштап үй топтому менен чогулушу алмашты, и өзгөрдү. ответственное лицо. Жана жоопкерчиликтүү И